Чындыгында кыздар кыска кийинет, ошон айынан болуп атат деп башка дей турган болсок, кээ бирөөлөр айтат, кыска кийингени эле барып зордуктай берсе, анда кандай болсун, андай мындай деп. Кыргызда айтат, өзүңө сак бол, кошунаңды ууру тутпа деп. Унажын көзүн сүзбесе, бука жибин үзбөйт дейт. Айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман болуп калдык. Болуп өткөн окуялар боюнча бир нерсе дегенден алысмын. Болгон иш болду. Өлтүрүлсүн, камалсын, оттолсун, соттолсун. Бирок мындан ары эмне кылабыз деген маселеде тарбия маселесине өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Чындыгында ар бирибиздин неберелерибиз бар, балдарыбыз бар, кыздарыбыз бар, колунда телефон, ким менен сүйлөшүп атат, ким менен жазышып атат, ким менен жолугуп атат. Контролдогон, караган аталар, апалар тилекке каршы аз, урматтуу жамаат. Балдарга, тарбияга көңүл бурган ата катары кызыңыздын формасына, кийимине, адебине мен милдетимди аткарып атам деген болсоңуз, эгер колуңузга азыр мен күндөлүк бере турган болсом, кызыңыздын формасына, адебине, ыймандуулугуна, намазына, узун кийимине баа коюңуз десем, мен Аллах жана пайгамбар койгон талап менен кийинткемин, мектепке ошол боюнча кеткен менин кызым деп өзүңүзгө 5 кое аласызбы, кое албайсызбы? Сурооду ар ким өзүнө берсин. Же болбосом, молдеке жүрүң, мектептин оозуна барып туралы, азыр чыкканда мына ол менин кызым деп мактанып көрсөтө алам деген аталар барбы, жокпу? Күнүнө мен 2 жолу, 3 жолу мектептин астынан өтөм. Кудайыма шүгүр, жоолукчан кыздарыбыз да көбөйүп калды, башка болду, алхамдулилла. Бирок ошол эле учурда тизеден ылдый кийген юбкачан кыздар аз. 4-нчы класс болсун, 3-нчы класс, 1-нчы класс болсун, 1-нчы класс кыз моданы деле билбейт го. 1-нчы класс кыз, 3-нчы класс кыз, 4-нчы класс айтканыңдай эле киет. Тилекке каршы мына ошо современный болом деп, заманбап болом деп, туура эмес жака баратып, ошолорго кыска кийгенди өзүбүз калыптандырып атабыз. Ата-эненин балага болгон милдеттеринен болгон бир милдет дайым ошол ыймандуу болсун деп жакшы дуа кылуу, артынан үлгү болуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жакшы амалдарыңарды үйдө дагы кылгыла дейт. Пенденин нафил намазы мечитте окуганга караганда үйдөгүсү жакшыраак дейт. Не үчүн? Балдарыга намаз окуган үлгү болуп көрсөткөндүгү үчүн. Тилекке каршы чечин майдын үлгүсүн, бузукулуктун үлгүсүн көрсөтүп, мына ошол жаш кыздарды барып салонго алып барып, башка кылып, чачын кыска кылып кыртырып, башка кылып, кыска юбка кийдирген ошол жеңелер, апалар, ал тура 7-нчы класс, 8-нчы класс кыздар өзү киеттир, башка кылаттыр. Өзү ушундай кийингиси келеттир. Ошолордун ошондой кийим кийгиси келгени дагы сенин 1-нчы класска, 2-нчы класска кыска кийинтип жөнөткөнүң. Дагы бир жолу айтам, урматтуу аталар, өзгөчө молжеде ошол кыздардын аталары, апалары, агалары болуп турабыз. Дамыла, мына менин карындашым формасына кандай баа бересиз деп ким көрсөтө алат? Алхамдулилла, көрсөтө ала турган жоолук менен мектепке кызын жөнөткөндөр дагы бар, жок эмес. Бирок көпчүлүгү уялат. Абдыгапар Сыманов деген Казакстандык кече пандемияда өтүп кеткен устазыбыз, көпчүлүгүңүздөр таанып калдыңыздар. 7-8 жолу ажыга барган, ажы ата үйүнө конокко чакырды эле дейт, чайга бардым дейт. Эсиңиздерде болсо мурда да бир жолу айттым элем. Үйүнө барып чай ичип олтурсак, жаш кыз шортикчен дейт. Тамак алып келет, башка кылат дейт. Анан таң калдым дейт. Ажекенин үйдө бул 7 жолу ажыга барган аксакалдын кызыбы, небересиби деп таң калган дейт. Кызматчысы болсо керек деп. Ажы ата, бул ким бул кыз десем дейт. Шырагым гой, шырагым деди дейт. Эркем, чырагым го, чырагым деди дейт. Ушу шырагың сенин 7 жолу эмес, 70 жолу ажыга барсаң да тозокко тагат дедим дейт. Формасын карабайсыңбы ажыга баргачаң дедим дейт. Кээде могу жерге келип ыймандуу болуп көрүнүп, башты ылдый кылып, жумада маселе угуп намаз окуганыбыз менен, урматтуу жамаат, мен сыртка чыкканым жок. Жалпы ошту сүйлөгөнүм жок. Өзүбүздүн мына жапалак айылын айтып атам. Мына ошондуктан эми шаардагы форма, шаардагы кийимдерди айтпай эле коеюн. Бирок бизди көгүлтүр экрандан башкадан интернеттен көргөндөр бар. Силерге дагы мына ушул суроо, коркпостон, уялбастан, мол менин кызым деп көрсөтө ала тургандар барбы? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Саад ибн Абу Ваккаска карап туруп, "Мана Саад ибн Абу Ваккас менин тайкем" дейт эле. Кана силердин тайкеңер көрсөткүлөчү деп мактанат эле. Пайгамбар өзүнүн тайкеси менен мактангандай,
uzun kiyinген, namaz оқыған қызы менен мақтана тұрған, қарындашы менен мақтана тұрған ағалар, еркектер бар бұл біздің жамаатта, же болбосо біздің көріп отқандар арасында?